Волейболдук аянтчада биринен салы экинчиси машыктыруучу агайынын ар бир кыймыл аракеттерине тыкыр көз салып, андан соң кайталап жаткан жаш волейболчу балдар Жалал-Абад шаарындагы номер 21-чи Жолболду Полотов атындагы жалпыга билим берүүчү орто мектептин базасында волейбол оюну боюнча Жалал-Абад областынын башкы машыктыруучусу, спорт чебери Кайрат Садыковтун кол алдында машыгышууда. Алар Жалал-Абад шаарындагы ар кайсы мектептерден тандалып алынган окуучулар. Жалпысынан айтып өткөндөй, волейбол боюнча машыгуулар болгон эмес деп айтса болот да. Мына 2-3 жылдан бери ушул мектептин спорт залында машыгып келе жатабыз. Жакшы азыр балдар машыгып бардыгы көнүп калышты. Эми ушул телевидениядан пайдаланып дагы айтып кете турган нерсе, эгерде дагы балдар көбөйүп, ата-энелер ушундай волейболго беребиз деп калышса, биз Спутник кичи шаарчасына дагы ушундай өзүбүздүн кружогубузду ассак деген ниетибиз бар. Учурда шаардагы орто мектептердин жогорку класстарынан 15 окуучу аптасына 3 жолу волейбол оюнунан акысыз машыгышууда. Алардын көпчүлүгүн номер 21-чи Жолболду Полотов атындагы жалпыга билим берүүчү орто мектептин окуучулары түзөт. Биринчиден бул волейбол командный спорт да. Бул бир адам күч болсо команда утала албайт да. Бул баягы саат сыяктуу механизм сыяктуу иштейт да. Бирөө примат берип, бирөө пас берсе, бирөө урса команда биргеликте ынтымак менен утуп кетебиз да башка командаларды. Волейболго мен уже Кайрат аганын колунда 2 жыл тренировка кылам. Өзүм 3 жыл уже 3-чү жыл кызыгуум артып баштап атат да. Волейболдук аянтчада бир саамга тыным албай машыгып жаткан жаш спортчулар Каракөл шаарында өтүүчү волейбол оюну боюнча областтык балдар лигасынын оюндарына кызуу даярданышууда. Мындайда балдардын ата-энелери да такай машыгуу залында болушат. 21-чи мектептин администрациясына, директоруна мен өтө ыраазычылык билдирем. Башка мектептер, көп мектептерге бардым. Волейболдук секция деги эле Жалал-Абад шаары боюнча өзү жок. Ушу Кайрат агага рахмат, ушу балдарды топтоп машыктырып атат. Ушу областтык деңгээлдеби же мамлекеттик деңгээлдеби ушу игра виды спорта, волейбол, баскетбол, гандбол. Булар олимпийский түрлөрү да спорттун. Ушуларга бир көңүл бурулуп, кишилер мамлекеттин эсебинен жардам берилсе, залдар, агайларга мындай кызыктыруучу бир мамлекеттик каражат бөлүп берсе, бул өтө жакшы болмок да. Менин балам негизинен көп эле спорттун түрүнө катышып жүрдү. Анан аягына келип ушул волейболго токтолду. Волейболго кичине кезинен эле кызыгат. Башкы машыктыруучудан Каракөл шаарында өтүүчү мектеп лигасы оюндарынан кийин алдыдагы кандай мелдештер боло тургандыгын билдик. Жалал-Абад областтык волейбол федерациясынын адистеринин айтымына караганда, волейбол оюну боюнча Жалал-Абад областынын мектеп окуучуларынын 2-чи лигалык оюндары келерки жылдын январь айында Нефтилердин талаасы атанган Коч Карата шаарында өтөт экен. Маматкадыр Маматалиев, Тагайбек Акматов, Жалал-Абад шаары.